Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Бүгүн сатууга, туугандар, Россиядан келген тай бар. Ушул беш кашка. Азыр беш кашканы көрсөтөбүз, маалыматын алып беребиз, туугандар. Мына. Жаныбар чоң кашка экен, али түлөй эле экен, жүндөрү түшүп бүт эле экен. Бекке, тай боюнча айтып бериңчи, тайыңыз кандай тай? Тай 1 жаш болду, Россиядан келген. Жакыныраак келип айтың. Тай Россиядан келген. 1 жашка. Айта бериң, уланта бериңчи. Тай күзүндө келген. Күзүндө келген экен да Россиядан, э? Беш кашка, эч жеринде айы жок. Буттары тазабы, шиген жерлери жокпу? Жок. Көрсөтөйүлчү. Жебичине жок. Азыр жебичтери жакшы, э? Баягы толук түлөй эле экен да тай, э? Тарыйраак тай. Сорузуна карагыла, кеңдигин. Тай арыгыраак экен азыр. Омуроонун кеңдиктери, буттарынын тазалыктары. Тай, туугандар, азыр Аксы да, Аксынын Кербен шаарында. Азыр баасын сурап беребиз, боюн сурайбыз. Бою канча чыкты? Бою 1,41 уровень. 1,41 уровеньге, э? Тайдын ден соолуктары жакшыбы? Ден соолугу жакшы. Ичип жеши жакшы, э? Айыбы жок. Бул эми Россиядан келген тайыңыздын баасы канча? Баасын айтыңчы. Баасын 90 000 жолун кылып түшүп беребиз. 90 000. 90 000 айтылыш. Кеми бар, э? Кеми болот. Сурашат экен да анда, э? Мына, туугандар, Россиядан келген экен. Бунун породасы кандай? Тай Россиядан келген, ошо Абакан шаарынан келген да. Точно породасы кандай билбейм да. Анык породасын билбейсиз, э? Түйүш Абакан. Тай азыр арыгыраак экен да, жаныбар, э? Баштарына жакындан көрсөтөйүн. Баасын айттык, туугандар, боюн дагы айттык. 90 000, кеми бар экен, туугандар, сурайсыңар мына. Арка жактары, көкүрөк, сору жактары, кеңдиктери жакшы экен, буттары мына баардыгы жакшы экен.